Саламатсыздарбы, мен врач-дерматокосметолог, трихолог Азиза Манапаевна. Бүгін чашты салон, клиника условиясында қандай процедураларды алауыз деген сұролар көп келеткен айымдардан. Чашы түшкенгі, чашы байғы түсін жоғытқонғы, қантып өстірсік болот деген сұролар көп болеткен. Ошол сұроларға жоп, клиника условиясында мезотерапия деген процедураны алсаңыздар болады, аны азыр көрсетіп береміз. Мезотерапия екі этаптан тұрады. Бірінші этапы бұл өте жағымды этапы, массаж сияқты. Физлеченияда жасалған әлі, мұна ток аппаратменен дарсанваль деп қойуыз, чашты обработка қылып шығауыз. Бұл деген чашты өстіргені жардан береді. Чаштарда грибок болса, өте майлы, өте құрғақтарды норма қалып келеді. Процедураның екінші этапы ошо витаминдин өзүн терең кожага киргизебиз. Бул деген одноразовый иголкаларды. Жана мына препарат, препараттагы витамин группы Б, анан аминокислоталардан турат. Аминокислоталар биздин чачыбызга эмнеге керек? Чачыбыз кератинден турат, кератинден ичи аминокислоталардан турат. Ошолорду толуктасак, баягы эки чакай болуп, чач кургабай, сонун жылмакай болуп жүрөт. Өзүнүн атайын иголкасы бар, трихологияда иштетиле турган өттө эле кичинекей. Мынакей одноразовый, баарын көрсөтүп, баарын эме кылып көрсөтүп ачабыз. Кожаны обрабатывать эту лауз. Чаш түшкөндүн, чаштын өспөй калганын, анамнада түсү жок болуп, өңөчүп калгандын себептери витамин жетишпегенден болот көбүнчө айымдарда. Экинчиси стресстен болот, үчүнчүсү бай химикаттар менен иштегендер, например, лак жасап, же краска менен иштегендерде дагы чач аябай көп түшүп калат. Ошон үчүн чаш түшкөндө биринчи эле адистерге кайрылса жакшы, себеби дегенде алар эмнеден экенин билип берет. Эмнеден экенин билгенден кийин ошол нерсени дагы жок кылса, результат бат болот. Анан чаш түшкөндөн кийин көпчүлүгү жүрө беришет, жүрө бербей батыраак кайрылыш керек, себеби дегенде түшүп калган чач бир жылдан ашык жүрүп калса, кайра чыгышы чыкпай калат, себеби дегенде лукоициялар өлүп калат. Клиникага келе турган шарты жоктор үйдө деле маска жасап көрсөңүздөр болот. Үйдөгү маска, үй шартындагы масканы ошол магазиндеги жана аптекадагы составтардан жасайсыздар. Бул биринчиси оливковый масло, аптекадан касторовый масло менен репейный масло аласыңыздар. Анан имбир порошогу сатылат магазиндерде. Имбир порошогун аралаштырып туруп, чачыбызга коюп, пленка менен жаап, 2 саат аралыгында кармап жүрсөңүздөр болот. Үстүнөн чачык же жолу короп алсаңыздар да жакшы. Анан шампунь менен кадимкидей эле таза кылып жууп саласыздар. Бул процедура бир жумада бир жасалат. 4 жолу жасасаңыздар ошол деле курс болуп эсептелинет. Жана процедурадан кийин 2 күн, 3 күн башты жуубай турасыздар. Айымдардын көркү чач болот, ошол себептен ар дайым чачыңыздарга кам көрүп жүрүңүздөр.